Егер доңғұтты кигенде нос ұрыппай болсаң. Ошо эки буттун ортосунда кигенде даратын бузулуп туруп кийсең жарабай калат. Ооба. Тапсырлар, кагаз менен жооп бересиңер, атай мен эки жазышты. Он екі кеуі? Жоқ, мұндай туғандары. Мұндай да? Мұрдаш ондай болшы. Ана қол көтергенде кейде мұндай еме ол қолатта, ыңғай сұрауын ыңғайсы емес, қайталама сұрауын береді. Мұндай қағаз келгенде, бияқта теріштірішеді. Ошоға олыпты сұра. Кейбір адамдар бар, келіп өліші бір некені қайра-қайра бере берешеді де, ана адамдарға оғыр келіп қалады. Мұндай қайталама олыпшы. Алар сабақтан не сұрау алды. Ошоған үшін мен қағаз жақсы деп ойлаймын. Uyalı ayta albayt kebirler. Bizi namazga kim alıp gelet? Allah bu ce özümüzün niyetimizge ceraşavı. Niyetimizge ceraş Allah alıp gelet. Kur'an'da kaysın sürü akırında düşkün. Kaysın sürü akırında düşkün Kur'an'da. Çünkü Kur'an'da akır, nömer akırkı sürü tuğra. Sürü akırkı sürü kaysı. Kaysılaya. İza James. Al yawma akmaltu lakum dinakum. Ha? Ayat bar. Yadullah dep at koysa bolawu. Allah'tın kolu dep at koysa bolawu yadullah deydi. Negizi Allah'tın yadullah degende Allah'tın keremet, Allah'tın kudret degen maani tuyundur hatta. Aga bolbayt bolot kudratullah degen attar bar, oşonday ele. Biroq мындай бир шубха туулуп, ошондон талаш чыкпастыгы үчүн ошондой аттарды коюшкан дарыж болгон эмес, адап кайланган эмес. Тасавуф деген эмне жана тавассул деген эмне түшүндүрүп бересизби? Охо. Тасавуф өзүнчө бир сабак, тавассул өзүнчө бир сабак. Тасавуф дегени такыбалыктын мектеби дегени. Туура ушу. Адамдарга такыбалык үйрөтө турган мектепти тасавуф школасы деп айтып коюшат. Ана ширк мирк дегенин ушул бузугу тасавуфтарда. А чыныгы соппудукта бул жок. Бул бардыгы жакшы нерсени алар үйрөтө турган илим. Анан тавассул дегенибиз бул Кудай Таалага ортомчу коюп суроо деген. Ваттагу илейхи не? Васила деген аятта Аллах Таалага васила ортомчу коюп издегиледи. Амалдар ортого коюп сурайсың Кудай Тааладан. О Кудай Таалага антар раззак деп өзүңдү сыйфаттап ортого коюп сурайсың. Ошол сыяктуу маселе. Бул насип кылса башка убактарда кенен айтабыз. Эгер адам бир шаарда төрөлсө, көчүп кетип башка жерде каза болсо, Аллах ага бейиштен жер берет, жердин аянды төрөлгөн жана өлгөн жердин аралыгындай. Ушул аят бир же хадис беле? Мен билбейм. Билбейм. Бир китеп дегенде китеп атын айтсаңыз, бетин айтсаңыз, мен издеп таап аракет кылып көрүм керек болгон. Себеп дегенде китептин атын айтканда ошол китеп каяктан алынганын карайсың да, чынбы? Мисалы үчүн чоң китептин котормосу же кыскартмасынан таап аласың. Ошон үчүн бир китеп деп эмес, ушул китеп деп ачык айтып койсоң ушундай жакшы болот. Себепти басып өчүрүп алыңыз. Намаз окуп жатканда көзүм жумула берет жана жумуп окугум келе берет, эч нерсе болбойбу? Жөне эле жумук окугуң келсе намазы макру болот. Бирок кыбладагы бир некени карап, аны муну карап, адамдардын буттарын карап отуруп, көңүлүм алакты болуп кетет деп корксоң, анда көзүңү жумуп окусаң дурус болот. Имам салам бергенден кийин аятал курсийин окуп жатканда жамаат дагы өз өзүнчө окуш керекпи же имамдын окуганы барына тийиш? Жок, ар ким өзү окуш керек. Тасбилер. Берде салам бергенден жамаат менен сен эмең бүттү, имам менен алакаң бүттү. Эгер аяттар курсун окуп алсаң, демек сүннөттү калтырган болосуң. Имам жанагы окуп атканда жамаатын окубайбыз бизде, көптө жамаат дегенде жок.
İmam oşunday barakeni bildirip kana Allahu la ilahe illahu deyip başını başta koyup özün ulantı okup gidersin. Sen her gün özü okuyup bunu. Bu korumun okulun bay. Ana Hanafiler uşunday, Kırgızstanlılar uşunday, zikirler cemaat kadar takırlı bu bid'at degenden bana bol bol söz. Her gün özün okuyorsun. Namazı tayammum alğandan keyin kaç vakitka şey namaz okula okul ok. Bu da öyle. Yok biriyle namaz emez. Eğer de tayammum alğan bolsa, oşol tayammum şartlar saktalıp durgan bolsa, oşol 10 yılda çenjir öğresin. Eptemeden tarat aldın. Sen tamak cebeysin, çıkmayasın, cel çıkmay, duktavaysın, 10 yılda çenjir öğret, Robert Day olsa, 10 yılda çenjir daratın buzulbay. Daratın zaten 10 nesi var. Oşol 10 nesinin biri tavılmasa daratın cüre öğret. Kebir adamlar var, ertemene bağımdattılar, gayretemene bağımdattı darat alanlar var da. Darat buzluğundan gebirliler, geç kere çürk ayıp dayak verdi. Oşol seyaktu, yok. Darat menen tayammum bizde bir değildi. Kebir alımlarının fikiri var, bile oğa fatva verilmeyip, tayammum birli namazına cerayıp, giyin ki namazı tayammum almış gerektir. Yok, duramayız. Duramayız. Ben medisinanın ultra in, ultra ün diagnostika tarmağında vraç bol işteyim. Biz koşbol ayalda dizildiğe muhtaçız. Bu boyunca dinde kanda göz karaştır var. İşte bir sevoloji başka profesya karaştırış gerek bu rahmat değil. Uzi, ha? İşte yenge bulut. Sebep degende, ayalda işte işkere gerek tetip kalat dese, kere bir meseleler var, o şunu erkek bulgun için ona düşünülüp, ayal düşünün aldaydı. Yaratılışından ayağın erkekten düşünür yönüne belki başka olur. Kendiniz ayağında sıraz düşünün, erkekten lavit kılığa kadar. Kendiniz erkekler için ayağından cekmeye kadar. Oşan için her bir ilimde erkekler de ayağlar daha buluş gerek. Çünkü değil mi? Sebep degende, dur akıl sağa kırmakanda, başka alakanda, meslektere başkan derse cahadan beri için mümkün. Bırak, canağı da sürektörün karar, analizin çıkar, darlağanda erkek daha gerek bulur. Anemiz ayağlarla törete durgan vıraçların arasında dahi erkekler buluşu bildirttiği olur. Sebep degende de erkekten küçüğü gerek bulut, erkekten akıllı ki keçkin dülüğü gerek bulut, çünkü cürek dülüğü gerek buluşun bundan canağı bala türü alış gerek bulut. Ana kuru takvaçılıkla sağlık yok, bir hakikat degen yok. Onun için ilimde ne kılış gerek, okuyuveriş gerek, öndürüş gerek, gösteriş gerek. Şariatta cegene çıkmak hareket kılış gerek. Misal için Mekke'de erkek vıraçlar işteydi de, karakan. Ayağında karancı menen gelip, güyesi menen gelip, ayağında kursağın açıp canağısı menen mayla alıp duracağına kadar aparatını mamunday kılıp görüp durup, anan kayra gidip düşündü ketip ayağını betinde sakın görmek. Ne gizli? Erkeklerine doktorga bara durgan bolsa, güyesin başkanına bara durgan bolsa, oşuna muhtaçlık olup kalsa, ayağı kişi betin cevap arganı makul. Kimde kursağa görgünü bilmeyi durgan bulun en cakşı, eğer koldan gelse. Ana koldan gelmese ağabeyle korkunç yok, tabi bakram benim barbatan, başka vuraş yok, ce, bar bulu hadisliği tömünürek bolsa, ce işin almayı durgan, ce iman tömünürek bolsa, andan ne kılasın, erkek tarihleri görünümüne doğru gelir. Balağatka jetkenime primerine 5 yıl olup kaldı. Namaz okup başlağanıma 2 ay boldu. 5 yıldı kaza namaz jana oruzulordu kantip turgusta olup deyip. Uşu uaqt tapkan sen okuyu öresin, kağıtlı jasıp kete öresin, söz bolu öret inşallah. Namazdan, kaysıl namazdan kiyin okuğan jakşı rağak deyip. Özü negizi en jakşısı üyüge varıp jana kutan nuağınan giyin jatarmasında okuğu alğanın jakşı rağak. Bula sebe takajutka dağı soğun alasın aşarılı çürda. Anan elden dağriyadan alısırak bulut. Elden görünce kaz okusan güne olut. Bu namazı kaltırda cürgün darma ötüken dayı çalış. Anan giyin sır bölmeyi okuyun desin. İldirde riya kılganday olup var. Bu takva gönderip okunçayla kıyın okuyu veret keçke de. Yerde arganday da bizde koşunday. Anam niye kılışken o şu uyuyunda okuyan yakışırak. Anam 5 yıl murungu kaza namazda kan tip niyet kılam. Niyet kıldım. Bağımda moynuma parz bolup kalan bağımda namazda en birincisi ce en akır kızlar niyet kılsam utur alıp yak bir akıcılık kalıyor veret. Ova. Anam her bir önünde özünce komada ettiler ova. Sünnet bulur. Benim bir dostum magazin işletip, al yerde arkanda içimdikte satılat. Anın apası kaza olup kalan, apası üçün atadaka berse bolu o cana ötövü. Anam nerseden zekat dağı verilmeyip, sadakadan verilse ötpey, sol jetpey. Misal üçün men Eşmat Taksır'dan para aldım. $10,000.
Ушул алган парам 10000 долларым болсо баймын да. Зекет парз болбойт. Себеп бул мен билигим өткөн жок менчигиме. Кийин ушуна садака бере турган болсо, ал садаканын соо жок болот. Арам акчадан өткөн зекет да бул ажылта парз болбойт ага. Ошондой. Көз ачыктарга жана үйлөргө барган жана жолумдаштырып алам дегендин өкүмү кандай болот? Мен индиме барбай десем болбой жатат. Күфүр болот. Көз ачыкка барган бүбүлөр дегенде бүбүлөр сөз түргүл ачык болуш шарт эмес. Кедайында кемпирлер бүбү деп кооз барсаң жүрөгүн көтөрүп берип акыптап башка бирнеке кылып анан кайра колуңа баланы кармактап булар жөн эле элдик медицина. Ошондой түшүнүш керек э. Муздак ташты кое койгот, башка кылат, бирнеке кылат, айтып путунан көтөрө койгот, ошентип отуруп эмне кылып берет. Анан көз ачыкка барган жол маштырам деген жакшы эмес. Кээде эң жаманы бизде ошо молдокелер дагы жол ачтырып бере турган молдокелер чыгып кетти да. Ошо жакшы эмес. Жолду Кудай эле ачат. Жолду Кудай жаап коет. Жол ачып такыбалык кылсаң жолуң ачылат. Ошол эле сөз. Анан молдокеге барып, анан молдоке жол ачып, интернеттен көрдүңөр мага анан көрсөтүштү бир тажик молдоке эмне кылып атканын. Жол ачып калган кеген ошо талчы. Бир келин дөөп, анан ошон жетиди камап коюптур. Ошондо уят бар да, биздин Бишкекте да ушундайлар бар туугандар. Эгерде дем салган аялдар, кыздар бара турган болсо, молдоке жалгыз үйгө отуруп дем сала турган болсо, шайтан билгиле. Жалгыз бир үйгө киргизип дем сала турган болсо, дем вообще өтпөйт ал. Бир колунда кабаны кармап алса деле өтпөйт дем аны. Ал шайтан акмак, апирис. Эгер дем сала турган болсо, элдин астында отуруп, чогу сала турган болсо, же бирөөнү жетелеп кел, анан дем салып берем десе, анда макул. Жалгыз өзүң келди, же жетиштикке эшикке коюп кой, бияка өзүң жалгыз кир деп, терезелерин жаап алган э? Болок турган болсо болбойт анда. Ошого ишенбе, сакал канча узун болсо дагы, селдеси канча чоң болсо дагы, авторитети канча көп болсо дагы, бул алдамчы. Харам эркек менен аял бир үйгө жалгыз тыгылып алганы. Же дем салган жерде айнек болуп туруп, тосулуп туруп, дем салган угул болсо дагы өзү көрүнүп тура турган болсо, ага дагы макул. Мисалы үчүн да, бирок караңгы болуп туруп, туйук боло турган болсо, халбе сахи болуп кала турган болсо, аларды жазалаш керек. Кууп чыгыш керек, уруп керек бул шоо жерде. Акмак болот. Ушундайларды биз көрдүк, билдик, уктук. Азыр дагы бар ушундайлар. Ооба. Аялдарга тийишкен, даяк менен кармалаган, чозгулаган ушундайлар бар. Эгерде багындат намазында бир адам келип, мечит намазын окуп жаткан болсо, имам келип фарз намазы баштап калса, ошол жерден мечит намазын ниетинде сүннөткө айландырып жиберсе болобу? Деги эле намаз ичинде ниет өзгөрсө болобу? Жок, өз намаз ичинде болбойт. Анан сүннөттү үйдөн окуп келген болсоң, анда тахиятул машид окуй албайсың. Эгерде үйдө сүннөт окуй элек болсоң, тахиятул машид окуйсуң, анан сүннөт окуйсуң. Ал сенин шартыңда келип тахиятул машид окуп атасың. Анан кийин имам баштап калган болсо дароо бүтүрүп туруп, имамдын узун окуй турган болсо эки эрекет сүннөтүн дароо окуп аласың. Эгер имам кыска окуп кое турган болсо анда эки эрекет сүннөтүн калып кетет, имам куюп бересиң, ошо менен калып кетет намазың. Ошого тахиятул масжидти келгенде эки эрекет багындат сүннөтүн окусаң, ошонун ичинде тахиятул масжид кирип кетет. Бөлүп бөлүп окубастан анан Куран окуп отур, кокус жетишпей калам дегенде чочубай турган болсоң. Жалгыз адам бешин жана асыр намаздарын фарзында сүннөтүндө да үнүн чыгарып окуса болобу? Жок, сүннөттөрүн баарында купуя кылат, ал эми жалгыз адам бешин менен асырда дагы купуя окуйт. Имам дагы купуя окуусу милдеттүү болот. Жанагы надувной шарик дейт, анан гирлянды, жаңы елка келе тургандар. Ошолорду сатып акча кылса болобу дейт. Макру болот. Себеп дегенде ошол нерсе только елкага эле кетилбейт да. Жанагы жылтырактарды үйлөнгөндө той кылганда келсе деле болуш ыктымалы бар. Анан жанагы жардыргандар деле. Ошон үчүн шубха бар да, бир адамга жакшы күмөн кылыш керек, сатып алып аткан болсо, аны сөзсүз түрдө жаңы жылда бирөө үркүтөт эмес, балким жаңы жылдан эки күндөн кийин үйлөнүп аткан тою бардыр деген деле ниет болуш ыктымалы бар. Бирок жаңы жылдын астында болгондуктан ошондуктан харам деп айта албайбыз аны. Сатсаң болот, макру болуу менен дүрүст деп айтабыз. Ооба. Макру болуу менен дүрүст деп айтабыз, бирок капкалал деп айта албайбыз аны. С Новым годом деп айткандарга кантип жооп берсек туура болот, аны капа кылбай дейт. Ооба, эгерде Нооруз менен деп айтса, жооп бербөө бизге милдеттүү болот. Же айтыш керек Нооруз майрам эмес деп. Бирок жаңы жыл Норузда эмес, анда төмөнүрөөк. Себеп дегенде жаңы жылда бир аз шубхасы бар. Шубхасы кайсы?
жаңы жыл Иса пайгамбардын туулган күнүнө негизделип атпайбы? Туура, жаңы жылда аязда болбойт, себеби аязда Аллах тааланын өзүн элестетип алышын өздөрүнчөчү. Аязда келет, анан бизге подарка берет, жокту берет, тилегиңе айт аяздага деп ширк бар бияде ачык эле. Анан жана арча бар эмеспи? Арча Нух алейхиссаламдын баласы Хам, Хамдын небереси Намрут, ошол Намруттун өмүрү узун болсун деп ошого тилек кылып алынган, ошол таап келген дарак арча болуп ошону тегеренишкен. Ошондон калган бир бирлеге байланыштуу. Демек арча менен аяздан башкасында аганчалык инкарлыштын кереги жок. Албетте арак ичкен, башка кылган бийлеген нечелер арам бардыгы. Анан бирок жаңы жылың менен да айткан болсо, сен дагы жаңы жылың менен, жаңы айың менен, жаңы күнүң менен, жаңы мүнөтүң менен куттуктан Кудай Таалам сага ушул мүнөтүңү мурдагыдан жакшыраак кылсын деп жооп берип коесуң. Себеби эртең парламент чогулуп туруп минтип коюшу мүмкүн да. Давай, биз календарды Григорий эмес, күн календары менен кылабыз десе Афганистанда болуп калып, жаңы жыл бирок жаңы жылып кетет. Анан дагы Турсунбай Бакиров уулу бир күн баардыгын даават кылып, дел сала берген болсо, кол көтөрө берсе баардык парламент хижрет өткөрө берсе, анда Мухаррамды бир жаңы жыл болуп калат. Анда жаңы жыл өзгөрөт, демек түшүнүктүү. Ошон үчүн болгон мусулманчылыкта жаңы күндү, жаңы жылды, жаңы айт тосууну философияда деп турат. Өткөн күн кандай өттү, же өткөн жыл кандай өттү? Ошол өткөн жылдан өткөн күндө келе турган жакшыраак болуш керек деген гана фальсафа турат да. Өзүң өзүң отчет беришиң керек. Мен ушул бир жылда мен багындатты канча каза кылдым? 25 жолу каза кылдым багындатты мисалы үчүн. Эми кийинки жыл иншалла багындатты шуну бир 13-кө түшүрөйүн кой. Тахажуд окудум, 2 жыл окудум. Ушуну бир 8-ге жеткирейин бир жылдын ичинде. Айтор, бир жылың окшош болбош керек да. Ошентип тоссок болот биздечи. Ар бир күнү кешинди өзүң ачып бергенде, ар бир айдыкы болгону биз ошо менен жашап атабыз азырчы. Кааласа калабыз, азыр 13 жыл, эртең 14 жыл башталат дагы, ошол дата бизде бар. Ошондуктан ушуга өтүп атканда, ушу менен бөлүнүп атканда, демек ошол отчетун алганга болот. Анан жаңы жылыңыз менен дегенде рахматтеш керек себеп дегенде ал сени сөккөн жерин жок, сага ал жакшы экен деп ойлоп айтканда ыраазылык билдириш керек. Сага бирөө туура эмеспи, сага бир жакшы мамиле кылганда ыраазылык билдириш керек, рахмат депчи. Анан сиздин дагы жаңы жылыңыз менен Кудай Таалам ыйман берсин, бакыт берсин, Кудай Таалам жакшы пенделердин катарына кошсун деген дубаны кошуп айтыш керек, унутпаш керек. Анан сиздин дагы жаңы жылыңыз менен дегенде ал менин эмес, сенин гана жаңы жылың деген дагы сөз турат ичинде. Ооба. Жок, майрам эмес, майрам эмес. Майрам эмес. 1 январдын 12 январдан же 36 февралдан айырмасы жок. Майрам экеле майрам, орозат курман айт, калганы майрам эмес. А тоскон болбойт. Кадимки эле күн. Кечеги, бүгүнкү, эртеңки деле күн атайын тоскон болбойт. Атайын ошого дасторкон жасап, анан жанагындай салат оливье кылып, ал болбойт бизде, жок. Жок. Кадимки укташ керек. Арамды айтыш кыйын. Норуздуку арам макруу арамга чейин барып такалат. Ал эми жаңы жылды Иса пайгамбар туулган күнү болгондуктан аны арам деп айтышты. Бирок ошол биз мусулмандар тос коебуз кайдыг элдер эл катары кылбайбы жок. Жөн эле бир жылдык отчет беребиз өзүбүз ошо менен тоба кылабыз болду. Анан бир жаңы бидат ойлоп чыгарып алыпты биздин кыргызстандык арабтарыбыз. Булар жаңы жыл тоссо биз дагы хижри жаңы жыл тоссобуз деп Мухаррамдын бири күнү арабтар балдарын чогултуп өздөрүнчө праздник кылып алды. Мен айттым биз ном жок кыла албайсак силер муну кылып алыпсыңар. Араб тилиген айлап калат түшүнтүпчү. Анан айттым. Анан арабта дем ушуп күтсөм кыргыздар жаңы чыгарыпты. Эмне десем жаңы жыл күнү 12 саат 12 нөл нөл болгондо тың тың деген элдер чыгып кырат го. Булар баарынан турат экен дагы 12 болгондо Аллах акбар деп акырлап атып кетти. Мен айттым силер ошо жаңы жылды ибадаттан тосуп аткан турбайсыңар. Жок, кошулба. Ошого намазды ошого багытта окуп атканы ошону бөлөкчө тосуп атканына кабар берет. Сен кадимки эле күн болуш керек. Бул такыл адамдар, илимдүү адамдар. Кээ бир мешит имамдары бар, балдарга айтты, да, келебиз жаңы жылды адамдарга тетириш кылабыз деп. Жок, тетир кылганында оо менен болот да. Жөн эле Рабил Ганиддиндин сөзү бар да, биз исламдан мусулман болуп, анан кийин исламдан мындай бир нерселерди мындай түшүнүшүбүз кыйын болгондо, капырлар ислам минтип айтат десек, ошонун тетирисин кыла берет элек дейт. Себеби булар мусулманчылыкты бузуп айтат деген түшүнгөнбүз да дейт. Ошон үчүн мусулманчылык мындай деп капырлар айткан болсо ошонун тетиризин кыла берет болчу. Кийин билсек көп нерсени ката кылган экенбиз деп айткан жери бар Москванын муфтийи. Ошон үчүн урматтуу көрүп тургандар, жок, жөн эле катардагы күн, катардагы эле күн, ошондо уйду карап, койду карап, уйду сурап ишти кыла бересиң.
Boyduk ilimdü bala imamga ötse bol vayt deşet uşul tuğra var. Kolundan gelişince boyduğu mesela ötüş gerek. İmamga. Anan taravi namazda, uvaktulu namazlarga ötse bolu verir boyduktur dedi. Sebebi boyduğu mesela adamdın, boyduğu adamdın oyu kaçıran da olur. Anan gelgen derdi harap momen deyip kızıl gönü giygen de gösterim deyip parayı verir. Şimdi bu şunun için imam, imam meçitliymez de imam. Ayılda da imam, imam ayıldın en kıyın adamı olur, lideri olur. Ayıldarlar, başka kılar. Ana kızlar var, yüge kıvarak oturur, kızlar şöyle oturur, o şekilde söz getir. O şunun için imamdın büyük bir ölü olgunca akşırak olur, gönül toğrak olur diyen söz. Kıyın kıyınları da tazarak olur diyen söz, yurtturak. Atası sakal koyuyor, bol, bala, koyuyor, bala sakal koyuyorsa bol boyut deşer. Atasını ruhsatı menen koyuş gerek, erken şu tuğrak, tuğramez. Degele balasının sakalı çıkkanga çeyin, atası sakalın kırgalap şey bolgun emes şariyatta. Kırgızda da bolgun emes. Negizi bizim saldığı sakal alu degen söz jok bolgun. Oruçtan gelgenden yiyin kele madaniyet sakal alu degen. Sakal azında gele, özü kırgızda sakal az elimiz. Bırak oşul az sakalda jakşında kalıp koyu alışkan bardığı, maylar başka kılıp, şimdi yürüyüşken jılkın maymene malayışkan sakal jakşında kalıp olup. Şen besine filarmonial karagıla, büt kıyınlar bar süretler var. Sayak bayda, sayak bayda kız yok anı. Giyin esirde bu görüp kaldı da. Sakın baydan başta bandığını sakalı var. Birle kurman çantı kız yok. Yine. Bitti o anında başta coğuluğu var, yeni çeki var. Ticak mı ne? Emi, bırak ayıp kanga gülkü gülkü olgun beni bizge o şey madene köp girip gitti. Sakal sünnet şariatımız boyunca kolundan gelse koysun. Böyle koy olsa sen dinle çıkıp gittin de anı tuttalmayız. Andan başka da zarılmasıyla görüp bizdeki. Koysun özüne koydun. Sen sakal koydun bir oga millet kılın. Ben koyu aldım. Maaşım taksırım. Kaçan davetke çıkarsın. Taksırım. Taksırım de. Kebirler uçun da sakalın karım alıp hiç kayda öğretim tut. Taksırım de uçun tut. Arabiyadan sakalın sılat sülü atkan bulsun. Uyalmaysın degen belge öğretti. Kızı çıkılıp koysan gelip durup. Taksır şu neyin de kılıtasın der sakalı bir tuhasta uyalmaysın sakalın bar adam ekesin ko bunda bir çoğayıp kalan kişi ekesin ko degen söz bulut da sakalın sılağı sılağı uyalışın beti kızarış gerek bulut men sakalım neyin sılağı atıp da ben de sılağı sılağı koyarım bulut da an bu söz giyin başka şeker maalesef ben an öz uyalmaysın deyip gelin de çoğun çoğun şeyip gerek da sakalı bir tuhasın bir ayar alıp anın acılaşıp ekincisini almaya ile koyup İlim talap kılsa, ayın albağandık üçün künökör bol boyu. Bir ayar alıp, acıraşıp, ana ikincisini albay türlü ilim alsa, deydi. Emine acıraşat. Özü bilet ana. Özü bilet, ilim acıraşıp getip ülen, bırak ilim alış, acıraşılmaydı. İlimdi, albatkan adam, ülen böyle hareket kılsın. Hı? Üylenip alğandan kiyin dağı ilim okuyorsun inşallah. İmam Azam Askav boyunca İmam Fatiha Suresi'ni okuyandan son sen içinden kaytarlasan bol boyut da aittiler. Fatiha'sı namaz namaza mezdet dayıça düşünmüyordun deyip. Ova İmam Fatiha'nı oku atkanda İmam kuyuganda özü Fatiha'nı okusa namazın makri olur. Peygamber zaytkan namazda Fatiha'sız namaz namaza mezdet söz var. Hadiste gelip al degen söz oşol namazda Fatiha suresini okuyan vacip degen söz budur. Oşol oçurda imamın kıraatı senin kıraatın degen dağı söz var. İmamın kıraatı senin kıraatın degen söz imam Fatiha'nı okuyatkanda sen okuyanda boldun degen söz budur. Oşol için senin okuyan sözlerin bari tuğra oşol için hadiste birbirine karama karşı gelmeş gerek de. Eğer de Fatiha'nı biz de okuşuğuz gerek de ucuna oku algan bolsak anda peygamberimizin imamın okuğanı senin okuğanın degen sözlü haya kaparıp koyuyor. Ne degen söz mü? Ha, dendisi yaptı. Play PlayStation. Açsa bulu o. Açsa bulu o. Kumar oyununa koşulan yok bu. Eğer kumar oyununa koşulu adamlar sahip bana şükürde olmalı razı duran bolsa anda bu olmuyor. Компьютер мойнда. Сабақтан қалтыра тұрған болса болмайды. Ова. Азан уақ келді ғой. Азандан кейін. Бір рет оқып қойдық. Ақырғысы мынада. Бұлатшы. Андан кейін. Мақұл.
Кыргыздын жакшы исламга туура келе турган ысымдарына атап бериңизчи. Эркек балага мисалы Аким, Раздак, Азиз. Раздак Аллах таала Абдурразак деп гана айтылат. Разак деп коюлбайт. Исхак Разак деп коюлган, бирок ошол Абдурразак болуш керек эле. Анан Аким деген туура, Хаким, Аким, жакшы. Азиз деген дагы туура. Эгерде Ал Азиз десең анда күнөө болот, бирок Азиз десең боло берет. Абдул Азиз да болот. Азиз жакшы. Аким жакшы. Раздак дегенде бир аз ыңгайсызыраак болот, бирок ал деле жакшы. Дараты бар туруп, масын чечип кайра келсе, кийинки мас тапканга жарайбы. Эгер ошол дарат алгандан кийин масы кийип, анан ошол масысынын даратысына элек болуп, масыга мас тартып элек болсо, 10 жолу чечип кийсең деле бутуң эчтеке болбой, тарта бересиң. Маселе качан масыга мас тартылганда эн чечилсе, бутуңун дараты сынып калат, ошондо турат. Аллаху алам биссаваб. Мен досторум менен куптан намазга кеч калдым. Жамаат битирди, окуп бүтүптү. Мен мечиттин четине барып, имамчылыкка чыктым, бирок бизди токтотуп, өзүнчө окуула деди, үйүн өзү чыгарбай деп. Эмнеге түшүндүрүп бериңизчи? Жамааттан кийин жамаат болуп окуп жүрөбүзго. Ооба, жамааттан кийин жамаат болуп окуган силер мечиттин бурчунда окусаңар, силерге тыюу салбаш керек эле. Жамааттан кийинки жамаат макру болот. Эгерде жамааттан кийинки жамаат ошол экинчи жамаатка азан айтып, коомат айтып, анан негизги имам турган жерге келип окуган болсо. Эгерде азан айтпаса, кооматта айтпаса, имам тияка же бияка туруп окуй турган болсо, мына ушунусу сүннөт болот. Бир гана шарты менен биринчи жамаатка жетүүнү ниет кылып чыккан болсо, анан тиги даавачы же салафи ошого уйган болбойт, астагфирулла деп атайын саатын карап кеч калып келип, өзүнчө жамаат кылып окуй турган болсо, кантип окуса дагы макру болот. Жамаатты бузгусу келген үчүн макру болот. Түшүнүктүбү туугандарым? Кээ бир ушундай централдык ушундайлар бар эле. Жамаат куюугусу келбейт, өзүнчө жамаат кылып окугусу келгендер бар. Булар кандай гана шартта болбосун, намазы макру. Доктор Айдын Салихтин Хакыйкы тибият деген китебин кайдан алсам, жаллабаттан алдым. Жашыл китеп, сары китеп, ошол эме пайгамбарыбыз шариятлар тип медицина боюнча жанагы жакшы жазган. Силерде калсаңар болот, Хакыйкы тибият деген китеп бар. Ош тараптан алсаңыз да болот. Ошоктан келет, өзбек тилинде. Бул Түркияда өзү Ташкенттен BFAC-ты бүтүргөн, андан кийин жолук Чанхиджак берип турганы эжебиз. Доктор ошол медицина менен шария шакешкери ошондой маселе жазган. Эгерде эки киши намаз окуп, бириси имам болгондон кийин буттары тең турса болобу? Жок, буйурган адам сөзсүз түрдө эмне? Аркарак туруш, аркарак тур дегенде жарым метр эмес. Ошонун бутунун этегине мунун бутунун баш тие турган болсо болот ушундай. Мен академияда студентмин, азыр больницада практикада жүрөм. Практикада кыздардын жан башына укол салганга болобу рахмат дейт. Кол алып кийип аласыңбы же кандай? Ооба. Сайыстан болот эгерде башка медсестра азырдар жок болсо. Ооба. Бирок жалгыз укол салып атканда экинчиден киргиле деп айттың сенчи? Жалгыз кирен эч жаап бана саям деп айтпаң. Билишим боюнча шариаттан кийин аныктылап билгенден кийин гана тарыйкатка кирүүгө болот, бирок тарыйкат илим алууга жардам берет деп уктум. Ушул боюнча айтып берсеңиз Аллах ыраазы болсун. Шариат боюнча бардыгын билип коюш кыйын, бирок шариат боюнча өзүнө керектүүсүн амал кылгандан кийин тарыйкатка кирсе болот деген сөз да. Тарыйкат менен шариатты ажыратып караш кыйын. Тарыйкат адамга такваасылыкты берет, тасавуф деген сөз. Ошон үчүн шарикка түшүп баштаган адам колдун келсе аткара берет да, анан жанагы тарыйкат устаздарга сабак ала берген жакшы болот. Такыбалык, мисалы үчүн зух жана башка маселелер. Анан тасавуф дегенде азыр көп адамдар адашып, туура эмес тасавуф элестетип турат, бийлегендер бар, ичерисин чубап жибергендер бар, башка кылгандар бар. Жок, ал жомоктордун кереги жок бизге. Такыбалык, зух, анан кийин мындай тарки дүйнө, арамды таштоо, адам менен жашоо, ошонун бардыгы биз тасавуф деп түшүнөбүз. Имам михрабка кирип алып намаз окуса, жамаатты намаз өтө, ушул жөнүндө айтып бересизби? Имам бияка кирип кетсе дейт. Имам чек ара бар го. Чекарадан ичкери кирип кетсе да макру болот имамда кирип кеткендиги. Имам өзү михрабтан сырткары туруш керек, жок дегенде жанымызга чыгып туруш керек. Имам михрабка толук менен кирсе бөлүнүп калган болот да, башка бөлмөгө кирип кеткенде таасир калтырат. Бирок намаз эчтеке болбойт. Бирок биздикиндей болуп үстүнкү этажга чыкпай коюп, биякта кысып, давление көтөрүп өлөйүн деп окуйсуң, ошол убакыт имам кирип кетсе макул. Ошондо макул. Же жамааттардан бир экөө жетелеп алса дагы кирип кетсе макул. Анан башка учурда макру болот.
Şam namazı cemaat menin okulup catsa, bir adam gelip birinci reketinde ülgür ve kaldı, yiyin toluk dağında Fatiha süre gozam süre koşu okuyu ce, koşu boy vuhu deyip, koşu okuyu. İmam menin bir reket, imam menin ikinci reket okudu da, ikinci reketinde okudu çünkü okulgan çok, evet, akırkı bir reket okugandan da zam süre okuyu. Sebep degende bu ikinci üçüncüsünü okudu, en birincisini okuyu. Demek Fatiha menin zam süre okuyu. Turgandan iman salam beret, kul turup Fatiha zam suru okup bana salam beret bitirir. Davat bugün çoğu okuyun işte karılak borcu, bilgen çoksuz bu de. Karamış güne karam çatkanı tuha bu de. Karamış güne bize karamış kol kette bulca. Kede kebe masal yapışın belki öyle turgan oldu da. Durok din Allah'ınıkı. Allah'ın dini. Kimde de uçur dinde turam de, karşı turam de başta kalsa, özünün kanı cenazesini oku orad. Oşun için eski cilat bol bol olur. Benim kavarım çok, kavarga da kızıkkan yerim çok. Sebep de günde toluk işeriz Kur'an-ı Kerim'de. İnne nehnu nezzelne zikra ve inne lehu lehafizun. Biz özümüz Kur'an'ı şeriat düşürdük, özümüz saktap kalabız degen. Bu da özü saktap kalaydı. Özü saktap kalaydı. Bu din Allah'ın akı. Uşu oturgan uşu ödegilerin 80% davat bile geldiler meşitke. Çalgan mı? Reçin mi? Mekke'de okup çürgünde, biz okuyan yerde büt salafi tuğanda grup bulu 90%. Ошол 90%, 80%ının мен достор менен астраанистер Европага башка келгендер, анан бир күн анан даават шип мир кандай мындай дей бергенде, анан баары чыкырып анан кийин айылдар кеп чейсин, аш чейсин отуруп алды. Анан айттым: "Давай, бүгүн дедим, бүт дүйнө мусулмандар экенсиңер, исламга кантип келип калганыңар айтып бергиле. Француздар, америкалыктар анан британиялыктар, шотландтар шундай айтышат да. Кудайдын кудрети 90% даават менен исламга келип калган." Мен айттым, даватын келип соң 40 күнгө чыккан кудамалар бар экен арасында. Дөлө кыйрат кийип. Мен айттым, анам эмне үчүн кудама түкүрөсүң дедим. Жүрөтүнүн бетиң башка жерин жууштуп билбей эле дедим. Анын түнө уят болот. 90% даават менен исламга кирген ошолор. Туура илими жок болуп калды ошондон, сен канаттанбай калдың, башка кылып калдың, сото кирип калдың го. Саң ачкычты берип калган өзүн таап жей берди, кечке жейсен эмне? Баланды деп кечин эмизе, болду, калган кирөсү таап жей берди. Sana daha önce ömür ucudu dedin düşkerek bir şeyden. Ben içeri öz işteyken bilmiyor. Sana niye dedin misal ucuna? Aşk bir kız mı karakan özünü merak etti o? Can ürün iki kıyılgandan giyin çarş ölü tuğra mı ce tuğra mı ispi? Cevap verip koyuyorsunuz bu. Can ürün iki kıyılgandan giyin çarş ölü. Adı olsa gerek salıklarda kayıp olsa gerek. Nike kıyılgandan çarş ölürse bu olu. Ошо шартты дейт. Өрө берсин, жаза берсин өзү билет. Кандай каалашындай болсун. Кааласа жазып алсын, кааласа өрүп алсын. Кандай ыңгайлуу болсо. Өрүп алган жакшыраак, кусуп алган жеңилирээк болот. Бул салт эле, жана кыздар кыр коюш керек, анан кийин никеге тийгенде не көрүш керек, анан чачына карап анын ким экенин билип коёт, ал салт эле. Аны бир каршылыгыбыз жок, бирок ошондой болуш керек деп дагы милдетти кылбайбыз. Деги эле чачты Bekti türgen şariyatta, göstetken emez. Hazır artistler giyip öyle çekildiğinde çarşı görünüp yürüp de yok. Eli çektin arkasında bomunda uzun bir kalta kokuşu olmalı bilesin herhalde. Bak, o çok çarşı, çarşı salınladı şu an. Çarşı görüngen emez. Elisi kurmanın çarşını görüngen emez. Cep, sana gemselerin içinde kalan çarşıları. Hazır bak, kimi çarşıların biri bir çay başı basışa kalacak şey emez. Al üyde, üyde içinde jürgen de başka kalan da cenil çoruklunun çarşıları görüngen emez. Bırak. Belki de göçüyü göstetken emez. Bir adamga karız verip kayar alalbay, anın buyumlarını tartıp algan bolu, o ce aran bolu oyu bu de. Aran bolu. Karız verip duran buyumunu tartıp alsan bol boy. Eğer de al sana zalog koysa, karız aldı 1000 somdu, ana 200 som telefon sana koyup koygan bolsa, karız gözü vakit tölövesi, o şu telefonun bazı kanca desen 2000 som desen, 2000 somga satıp, 1000 som ver, 1000 somunu alıp kalasın. Ana zalogu koyu ölçüyü nerede verirken, o sen kütörsün, başka yanı yok. Soğuk olasın inşallah bir konuma. Ahmad Hüseyin Didat деген şeyh жөнүндө билгениңиз барбы? Анын китептерин окуса болобу жана анын ислам таратуу методикасына дегеле кылган ишине кандай карайсыз? Билгеним бар. Бул киши өтүп кетти болуш керек. Аллах алам Йемендик болот түү. Ахмад Didat. Ооба. Түү Йемендик бол мен билгенде. Өзүнүн методикасы бар. Кээбир алымдар колдобойт. İslam'a davat kılın baş gerek. Bu deken İncil'den alıp gelip özünü özünü koyup verip popturu karşı davat bulat da. Bizde Şeyh İlyas deken yani Şeyh İlyas var bilirsin öte belgülü. Şeyh İlyas, Ustaz İlyas de. Gömünç ayarlarına sağlık verip duruyor.
Анан ошол киши ушул Ахмад Идатти китептерин окуп, көптөгөн топтордун мусулман болгонуна себеп болгон. Ошол жолдо жүрөбүз, эмне кичи Ахмад Идатт ошо бирде чыккан болор эле да. Анан бирок кийинчерээк бул киши салафилик тарикага түшүп, ошол аны менен тарикага жайытып жүрөт. Мен ойлойт элем, ошол жолу жакшы болот азыркыдан дагы. Эгерде салафилерди окутпай калат десе, ошо башка деле аарымдар окуту бербе салафилерди. Просто ушул немеси калтырмаш керек эле деп ойлойм, десе азыр ушул өмүт бизде бош турат. Баптист болуп кеткен, евангелист болуп кеткен, бүт мындай православ болгум деп кеткендердин баардыгы ошого жөнөтүш керек да. Ал инчилден ачып-ачып Курандан инчил жакшы билет. Шарак-шарак ачып, бияк-бияк Матфея, Лука бир бөлө деп айтып алар несин оодарып, имага келтирип болуп, себеп болуп. Эми андан да айрылып калдык, Аллахтын каалоосундай болуп турат. Ошонусу Шейх Ильястын өзүнө өтө жакшы эле. Эгер мукым адамдын Куран окушу начар болсо, кайсыңыз жакшы? Мукымдын же мусафирдин имамдыкка өтүшү айырмасы жок. Жакшылап кырат өтө берет иншааллах. Умар уулу Абдулланын риваят кылган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям учурунда кошумча намаз окуучу эмес хадисти кандай түшүнсөк болот? Өтө катты сапар учурунда, сапар кетип атканда, шашылыш болуп калганда паздоп кете бер жана биз эле айттык. Бирок отуруп калганда окуй бер. Сапар учурунда деген сапарда кетип аткан учурда дегени Аллаху аалам бисаваб, Кудай таалам баардыгыбыздын тилеген тилектерибизди берсин. Амин. Бисмиллахир рахманир рахим. Досуң шайыр беке дуа кылып коесуңбу? Сапарга иштелени кетип жатты деле өтө кыйналып калды. Аяш атамада дуа кылып коюңузчу бир аз дейт. Бир аз ичип баштаган экен. Шайыр бек таксырыбыз ошондой эле сапарга чыгып аткандардын баардыгы, сапарда жүргөндөрдүн баардыгы, даватта жүргөндөрдүн баардыгы, илим алып жүргөндөрдүн баардыгы, ырысызда жүргөн сапарда жүргөндөрдүн баардыгын Кудай таала сапарларын саламат кылсын. Амин. Кудай таала рызыкларын адал кылсын, жакшыга шерик бул жамандан алыс кылган болсун. Ал эми арак ичип кеткендердин баарына Кудай таала хидаят тавфик берсин. Көп бир туугандар кайрылып үйөм ичип кетти, балам ичип кетти деп Кудай ошолордун баардыгын шири менен сактаган болсун. Мен дагы пункттөргө жумушка кирген атты эле дуа кылып коесузбу дейт. Кудай таалам кире турган иштерин ийгиликтүү кылсын. Ошондой эле ишке кирип аткандардын баардыгын иштерин дагы ийгиликтүү кылган болсун. Жамаат менен дуа кылып коесуз, үйлөнөйүн деп жаткан ушул күндөрдө Аллах ыраазы болсун дейт. Сизге жана башка үйлөнүп аткандардын баардыгына жакшы жерден үйлөнгөнү Кудай насип кылсын. Турмушка чыга элек кыздарыбыз, карындаштар, эжелерибиз бар. Кудай ошолор дагы жакшы жерге турмушка чыккан насип кылсын. Экзема ооруна шифа берсин деп дуа кылгыла дейт. Кудай таалам сизге экзема ооругандарга, бажалык ооругандарга айтып Кудай таалам шифа берген болсун. Менин иштерим жүрүшүп кетишине, келечекте жакшы келинчегим болушуна жамаат менен дуа кылып коюңуздар дейт. Кудайым тилегениңизди берсин. Ата энеме жалпы жамаат менен дуа кылып коюңуздар дейт. Баарыңызды пачер. Атама көп ичип жатат, атам иманга келсин деп дуа кылыңыздар. Кудай тилегиңизди кабыл кылсын. Менин апам Салтанатка жүрөгүнө хидаят берүүсүн суранып дуа кылып коесуңарбы дейт. Салтанат апабызга, баардык апаларга, аталарга Кудай хидаят берсин. Жумушунда көйгөй кыйынчылыктар болуп жатат дейт. Кээ бир адамдар жумушунда начальниктери тарабынан, чоңдору тарабынан кордук, зулумдук болот. Кудай ошондой зулумдук берген чоңдорун баары инсаф берип, саждага жылган насип кылган болсун. Ошол зулумдугунан, инсафсызынан Кудай таалам кайтарган болсун. Ошондой эле арак ичип кеткендердин арактарына Кудай таалам өзү кайтарган болсун. Кудай таалам үй бүлөсүндө ажырашып, жараша албай жүргөндөр бар экен, Кудай ошолорду дагы жараштырган болсун. Досуңдун практикасы бүтпөй жатат, дуа кылып коесуң, окуусун ийгилик берсин деп баардык окуп аткандарга окуусун ийгилик бер, аман эсен бүтүрүп жакшы иштегени Кудай насип кылсын. Менин эки уулум бар, врачтар жакшы карабай жатышат, эки ооруп калган. Балдарыма ден соолук дейт, Кудай таалам перзенттерибиздин баарына ден соолук берсин. Кудайым балдарыбыздын жамандыгын көрсөтпөсүн. Ошолордун элге, жерге, динге кызмат кылганын Кудай таалам көрсөткөн болсун. Кудай таалам перзенттерге перзент берсин. Уул жүктөргө уул берсин. Кыз жүктөргө кыз берген болсун Кудай таалам. Кудай таалам эмне тилек кылса ошону баары жеткирген болсун. Атама дуа кылып коесузбу, арактан чыга албай жатат деп Кудай таалам шифа берсин. Өткөндө башка бир тууганыбыздын үч жаштай баласы шортого түшүп, белден ылдый жагын 45% күйгүзүп алды. Азыр жарый экен бул. Төрт көр больницада жатат. Акыбалы орточо, ошол балага кан боюнча донорлор керек болуп жатат. Кан группасы айырмасы жок.
Ушул жума ичи көп адамдан кан топтошубуз керек. Жамаатка жарыя кылып койсоңуз, ден соолугу жакшы бир туугандарыбыз кан тапшыра алабыз, сооп болот. Нургазы таксы телефону менен да бар. 0772-65-95-02. Кудай таала ушул бир тууганыбызды шифа берген болсун. Анан кудай таала ден соолугу чын адамдар кандын группасы кандай болсо дагы донор кылып кан берсин, кудай таала сооп берет. Кудай таала ажырлар иншааллах, кудай таала тилеген тилектерибизди баарын берсин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.